Саат 8 жарым болду, талкууга жөнөдүк. Эркин Рыскулбеков ыктыярчылардын бири. Ал президент менен жолугат. Жыйын ачык айкын өтөт деп ишенип турат. 2 жарым сааттай созулган жыйындан кийин BBC каарманыбыздан кандай маселе көтөрүлгөнүн сурады. Тыш жактан жана иш жактан келген каражаттардын толук айкын отчет берилүүсү, бул биздин дарыгерлердин сиздер менен медикаменттер менен камсыз болуусу, алардын айлык маянасы, ошондой эле курула турган дарыканалар, анан дагы көтөрүлгөн маселелердин арасында активисттер, медицина кызматкерлери, врачтардын айткан бийликке болгон критикасы үчүн артынан бир куугунтук жүргүзүү же болбосо артынан бир аңдып жүрүүсүн токтотуу талабы дагы коюлду. Эркин ошондой эле 12 ыктыярчынын арасынан президентке катуу сын айткандары дагы болгонун кошумчалады. Оору башталганда биз даяр болбой калганыбызга ким персоналдык түрдө жоопкерчилик алат деген суроом мага эсиме калган эң чоң сын пикир бул Алмаз деген Аскат Алмаз уулу деген жаш ыктыярчынын пикири калды. Ал жалпы коомчулуктун атынан айтам, сиздин аппаратыңызга жана сиздин жумушуңузга биз -2 деген баа беребиз деген пикир бүгүнкү күндөгү толук көрүнүштү чалдырды деп ойлойм. Жыйынга катышкан дагы бир ыктыярчы президент учурдагы көп көйгөйдөн кабары болгону менен кээ бир маселелер боюнча маалыматы жок экенин айтты. Президент ачыктык тууралуу бүгүн да кеп кылды дейт ал. Пандемиядан чыгуу жолдорун сунуштадык, суроолорду да бердик, сунуштарыбызды да бердик. Баардыгын жазып алды президент. Биз сизге жардам берели, сиз да жардам бериңиз, элге жакын болуңуз, чечкинди үрөт болуңуз деген сөздөр болду да өнчө. 200ге жакын бизге президент оор учурда ыктыярчыларга үмүт эле артпай, алардын муң зарын да укту. Катышуучулар жолугушу эч кандай чектөөсүз, эркин ой, курч сын менен коштолгонуна баа берди. Жыйынга 12 ыктыярчы барганы менен чакыруудан баш тарткандар да болду. Алар саясаттан оолак болууну каалаган.